урок. Саламатсыңарбы, балдар? Мен силер менен кайрадан жолугушканыма кубанычтамын. Биринчи класста кыргыз тили сабагын баштайбыз. Сабакка даярдангылам. Окуу куралдарыңарды алгылам. Даярсыңарбы, балдар? Эң жакшы. Сабакты көңүл коюп уккулам. Мен силерге жагымдуу маанай каалаймын. Сабакты жакшы маанай менен баштайлы. Бүгүн сабактын башында ырды окуйлу. Мени менен чогуу кайталагыла. Жардамчы кыз Айсулуу үйдү жыйнайт, идиш жууйт, дайым сылык, таптаза, мектепте да жакшы окуйт. Айсулуу апасына жардам берет. Ал үйдү жыйнайт, идиш жууйт. Айсулуу кичинекей жардамчы. Силер дагы Айсулуудай жардам бергиңер келеби? Бүгүнкү биздин темабыз кичинекей жардамчы деп аталат. Бүгүн сабакта балдар эмне кылып жатат деген суроого жооп берген сөздөр менен таанышасыңар. Жооптордун негизинде чакан текст түзөсүңөр. Ата-энеңерге жардам берүү керектиги жөнүндө тыянак чыгарасыңар. Теле урок. Анда балдар, жаңы сөздөр менен таанышабыз. Сүрөттү карагылачы. Бул Артём. Артём эмне кылып жатат? Артём төшөгүн жыйнап жатат. Бул Мадина менен Сабир. Алар эмне кылып жатышат? Мадина менен Сабир бөлмөдөгү чаңды сүртүп жатышат. Тимур столдун үстүн сүртүп жатат. Мадина ага жардам берип жатат. Тимурдун колунда эмне бар? Карагылачы. Бул шыпыргы. Тимурдун колунда шыпыргы бар. Тимур шыпырып жатат. Тимур бөлмөнү таза шыпырат. Карина менен Тимур полду жууп жатышат. Тимур менен Сабир короону тазалап жатышат. Тимур идиштерди жууп жатат. Ал идиштерди таза жууйт. Тимур оюнчуктарын жыйнап жатат. Ал бөлмөсүн таза кармайт. Света гүлдөрдү жакшы көрөт. Света гүлдөргө суу куюп жатат. Карина терезени тазалап жатат. Карина кийимдерин жыйнап, шкафка салып жатат. Китептерди окуп, текчеге коюш керек. Сергей китептерди текчеге коюп жатат. Алена дагы китептерин жыйнап, ордуна коёт. Санжар чаң соргуч менен килемди тазалап жатат. Балдар, биз силер менен эмне кылып жатат деген суроого жооп берген сөздөр менен тааныштык. Силер кандай жумуштарды аткара аласыңар? Үйдө
кандай жумуштарды аткарса болот? Келгиле билели. Апам экөөбүз жашылчаларды сатып келебиз. Мен ашканада апама жардам берем. Нанды кесем. Жемиштерди табакка салам. Мен идиш аяктарды жууйм. Табактарды ордуна коем. Мен оюнчуктарымды өзүм жыйнайм. Чаң соргуч менен үйдү тазалайм. Мен таштандыны чыгарам. Таштандыны төгөм. Бизге апам ыраазы болот. Апам бизге рахмат айтат. А сен апаңа, атаңа кантип жардам бересиң? Эмне кыласың? Сүрөтүн тарт. Сүрөтүңөрдү мугалимиңерге жөнөткүлө. Балдар, бул сүрөттү карагылачы. Бул бөлмө кандай? Эмне кылыш керек? Туура, бөлмөнү жыйнаш керек. Эми балдар, бөлмөнү жыйнагандан кийинки сүрөттү карагылачы. Бул таза бөлмө. Силер дагы бөлмөңөрдү таза кармагыла. Бөлмөнү кантип жыйнайсың? Эмне кыласың? Келгиле, Тимур бөлмөнү кантип жыйнаганын окуйлу. Оюнчуктарды жыйнайм. Кийимдерди шкафка салам. Китептерди текчеге коем. Балдар, биз силер менен жаңы сөздөрдү кайталап, сүйлөмдөрдү түздүк. Эми аларды жакшы эстеп калуу үчүн бул тапшырмаларды аткаргыла. Өзүңөрдү текшергиле. Бул тапшырмада сүйлөмдөрдү сүрөт менен дал келтиргиле. Айжан оюнчуктарды жыйнап жатат. Сүрөтүн тапкыла. Туура. Тимур кийимдерин жыйнап жатат. Сүрөтүн тап. Туура. Мадина төшөктү жыйнап жатат. Туура. Азаматсыңар балдар. Бул тапшырмада берилген сөздөрдү туура бөлгүлө. Таблицаны толтургула. Төшөгүн жыйнайт. Ким төшөгүн жыйнайт? Туура. Карина төшөгүн жыйнайт. Идиш жуумун. Эмне кыламын? Мен идиш жуумун. Терезени тазалайт. Эмне кылат? Карина терезени тазалайт. Оюнчуктарды жыйнаймын. Эмне кыламын? Мен оюнчуктарымды жыйнаймын. Полду жууйт. Эмне кылат? Туура. Карина полду жууйт. Чаңды сүртөмүн. Эмне кыламын? Мен чаңды сүртөмүн.
Сабагыбызды улантабыз, балдар. Азыр текстти окугула. Менин атым Айсулуу. Мен 8 жаштамын. Биринчи класста окуймун. Үйдө апама жардам берем. Үй жыйнайм, идиш жууйм. Окудуңарбы, балдар? Анда кийинки тапшырманы аткаргыла. Бул туурабы? Айсулуу 5 жашта. Бул туура эмес. Ал 3-чү класста окуйт. Бул туура эмес. Үйдө апасына жардам берет. Бул туура. Үй жыйнайт. Идиш жууйт. Бул туура. Жууңар туура келдиби? Азаматсыңар. Суроолорго жооп бергиле. Сенин атың ким? Канчанчы класста окуйсуң? Үйдө апаңа жардам бересиңби? Үлгүгө таянып, бул суроолорго жооп бергиле. Бул суроолорго туура жооп бересиңер деп ойлоймун. Үйдүн кандай жумуштарды аткарасың? Үлгүгө таянып, жооп бергиле. Сен төшөгүңдү жыйнайсыңбы? Ооба, мен төшөгүмдү жыйнаймын. Сен оюнчуктарды жыйнайсыңбы? Ооба, мен оюнчуктарды жыйнаймын. Сен идиштерди жууйсуңбу? Ооба, мен идиштерди жууймун. Сен чаңды сүртөсүңбү? Ооба, мен чаңды сүртөмүн. Сен таштандыны чыгарасыңбы? Ооба, мен таштандыны чыгарамын. Чаң соргуч менен бөлмөнү тазалайсыңбы? Ооба, мен чаң соргуч менен бөлмөнү тазалаймын. Бул тапшырмада сүйлөмдөрдү туура түзгүлө. Сүйлөмдөрдү окугулачы. Кантип түзөбүз? Эскертүү, балдар. Эмне кылып жатат деген суроого жооп берген сөздөр сүйлөмдүн аягында жазылат. Тапшырманы аткардыңарбы? Анда текшергиле. Мен короону тазалаймын. Артём чаңды сүртөт. Мен гүлдөргө суу куямын. Текчеге китептерди коёмун. Жооңар туура болду. Эң сонун. Азыр, балдар, текст түзөлү. Менин атым Тимур. Мен биринчи класста окуймун. Мен оюнчуктарды жыйнаймын. Идиштерди жууймун. Таштандыны чыгарамын. Кандай жумуш аткара турганыңарды ата-энеңерге айтып бергиле. Таянычты колдонгула. Мисалы, мен бүгүн идиш жуудум деп айтасыңар. Бүгүн, балдар, сабактан эмнени билдиңер? Жаңы сөздөр менен тааныштык.
Жооптордун негизинде чакан текст түздүк. Ата-энелерге жардам берүү керектигин түшүндүк. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта калгыла.